Элди кырларга басым жасап, мукамдуу үнү менен ырдап келе жаткан Майрамкан Маткадырова калаанын маданият башкармалыгында солисткасы болуп эмгектенет. Өнөрлүү айым музыкалык билим алган эмес. Табият тартуулаган үнү жана аракети менен маданият чөйрөсүндө. Майрамкан айым Борбор калаадагы Чуйков атындагы сүрөт окуу жайынан жана Ташкент шаарынын искусство жаатында билимин жогорулаткан. Таланттуу айым 30 жыл сүрөтчүлөр союзунда түрдүү жанрдагы байыркы кыргыздарды чагылдырган сүрөт эмгектерин тарткан. Элдик чыгармаларды 2 жылдан бери ырдап келе жатат. Менин мынау чыгармачылыгым ушу 2 жылдын ичинде 7 клип чыгардым. Бир 30-40 чакты ырларды аранжировка кылып чыгардым. Азырга чейин ушул маданият башкармалыгында бүгүнкү күнгө чейин иштеп жүрөм. Искусство чөйрөсүнө кандай максат койгом? Мынау биздин элибиздин руханий ички дүйнөсүн көтөргүм келет. Маданият элдин руханий дүйнөсүн байыткан негизги азык экенин айткан айым ар дайым элдик оозеки ырларды аткарганга басым жасайт. Шаардагы ири самалыктарда жогорку тембрдүү үнү менен көрөрмандарды өзүнө бурат, музыкалык аспаптарды да ойнойт. Шаары байыркы маданияттын үлгүсүнө ээ. 2 жыл аралыгында түрк дүйнөсүнүн маданий борбору атыгып, салтанаттуу самалыктарды жогорку деңгээлде өткөрүп берген. Мекемеге шаардык казынадан ар жылы 4 миллион сом каралат. Быйылкы жылы жаңы аппараттар үчүн 10 миллион сом бөлүү мерчемделген болчу. Эпидемиянын терс таасиринен токтотулган. Өздүк 5 багыттагы атайын оркестрдик топтор бар. Ар бир белгилүү датаны өткөрүү жана калааны жасалгылуу башкармалыктын мойнунда. Шаардын өзүнүн маданият үйү жок болгон үчүн шаардык мэрия жаңы имарат салууну пландаган. Ооба, бизде азыркы Ош шаарындагы, Ош шаарынын деңгээлиндеги иш-чаралар, Кыргызстандын деңгээлиндеги иш-чаралар жана бүткүл дүйнөлүк деңгээлдеги иш-чараларды Ош шаарында өткөздүк. Буга баарыбыз күбө болдук. Ош шаарынын тургундары күбө болду, кыргыз элим күбө болду, жалпы журтчулук күбө болду да. Мисалга айтканда, Түрксой бул дүйнөлүк түрк тилдүү мамлекеттердин арасында бир чоң иш-чара болду. Бул дагы ачылышынан баштап жабылышына чейин, ийне жибине чейин иштелип чыгып, ар бир күн, ар бир саат, ар бир мүнөт эсептелген болду да. Бул дагы бир чоң бир ийгиликтерден багындырдык. Ош шаар үчүн бир тарыхта калдык десем жаңылышпайм, 21-ci жылга. Ошол азыр көрүп атасыздар, эми садиктер салынып атат, мектептер салынып атат. Ошол сыяктуу эле маданият үйүн да куруп берем деген сөзүн берген. Буюрса эми бул дагы алдыга койгон максатыбыз, эми бирок тилекке каршы ар кандай ойлор, ар кандай учурлар кырдаал болуп калып атат. Эми максат койдук, тилек койдук, ошол тилеген ой максатыбызга жетебиз деген ойдобуз. Кыргыз маданияты көчмөн элдин каны менен келе жатат. Замандын агымына ыңгайлашып, дүйнөлүк аренада өз ордун жоготпой, өткөл менен азыркынын кесилишин айкалыштырат. Абдумалик Базарбаев, Самат Сейдематуулу, Ош ТВ.